Имам Шафи мындай дейт: «Байлыгы бар адамга бүгүлгөн элди көрдүм, байлыгы жок адамдан түңүлгөн элди көрдүм. Алтыны бар адамды агалаган элди көрдүм, алтыны жок адамды табалаган элди көрдүм. Күмүшү бар элди кучактаган элди көрдүм, күмүшү жок адамдан узактаган элди көрдүм», — дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, мал деген, байлык деген нерсе эмне деген сөз? Акча менен, урматтуу мусулман бир тууган, жакшы диван, жакшы сөөрү, жакшы кровать сатып аласыз, уйкуну сатып ала албайсыз. Акча менен саат сатып аласыз, убакытты, өмүрдү сатып ала албайсыз. Акча менен дары дармек сатып аласыз, шыпаны, ден соолукту сатып ала албайсыз. Акча менен китеп сатып аласыз, илим билим сатып ала албайсыз. Акча менен үй коро сатып аласыз, жакшы өмүр жолдош, жакшы перзент сатып ала албайсыз. Акча менен, урматтуу мусулман бир тууган, көп нерсени алса болот, бирок кадыр барк, сый урмат сатып ала албайсыз.